Санареттешүү коомдо канчалаган түйшүктүү жеңилдеткени менен жарандар арасында өз ара пикир келишпестикти тилдешүүнү жана жаман сөз айтууга алып келүүдө. Бул багытта бүгүн медиа эксперттер коомдук кеңештин консультативдери жана активисттер чогулуп талкуу жүргүзүштү. Технология өнүккөн заманда интернет айдыңында же болбосо социалдык тармактарда кастык тили күч алып, адамдар ортосунда ажырым пайда болгонун медиа эксперт Бакыт Орунбеков белгиледи. Анын айтымында буга байланыштуу 3 жылдан бери Бириккен Улуттар уюмунда кастык тилине жана жалган маалымат таратууга каршы туруу күнү белгиленип, түрдүү иш-чаралар өткөрүлүп келет. Анын алкагында Кыргызстанда дагы түшүндүрүү иштери аткарылып, аны жайылтууга аракеттер көрүлүүдө. Максат медиа тармак аркылуу мына ушундай терс көрүнүштөргө бөгөт коюу боюнча иштерди жайылтуу жана ага жол бербөө. Тармактардагы маалыматтар, ой-пикирлер тескерисинче коомду бөлүп жарып аткандай, коомго бир бүлүк салчудай, коомдо бир бейстабилдүүлүк алып келгендей жагдайларды туудуруп атат да. Анткени ал жердеги негизги фактор бул тил. Адамдар баягы коомго пайда зыяны канчалык экенин аңдабай туруп гана ар кандай тилдерди, ар кандай сөздөрдү, ар кандай терминдерди колдонуп коомдо ажырымдарга алып келип атат да. Ошондуктан биз бул эмеде, бул Бириккен Улуттар уюмунда айтылган, аякта да көңүл бурулуп атат, бул тил менен, кастык тил менен күрөшүү жалпы элдик иш болуп атат да. Мына ушундай окуялар бүгүнкү программабыздын мазмунун түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын социалдык баракчаларынан жана YouTube каналынан кенен тааныша аласыздар. Саламатта болуңуздар.